Ассаламу алейкум, туугандар! Менде 21 сотик жер үйү менен бар. Участок үйү менен салынган, бирок үй мынандай эски акыбалда. Ушул сатылып кете турган болсо, 100 миң сом. Муктаж болгон үй бүлөлөргө же болбосо сиздер кайсыл жака десеңиздер, ошол жака садага катары жумшайбыз. Азыр мен реклама катары тарттырайын десем, 30 миңге барабыз, 25 миңге барабыз деп ар кандай экен. Ошого өзүм эле тартып, элдин жардамы менен сатайын дедим. Сиздерден жардам ушул лайк басып, комментарий жазып, достор менен бөлүшүп койсоңуздар жакшы болот, репост кылыпчы. Ушул жер 21 сотик, үчкө бөлүп 7 сотиктен сатам кааласаңыздар. Кааласаңыздар, ошо 21 сотикти толук алам дей тургандар болсо, 10 сотик дополнительно бонусом кошуп беремин. Мына, эшиктин алды ушул. Бул үйдө уже жашабайбыз өзүбүз, эскирип калган үй. А өзүбүз бул үйдө жашайбыз, сосед болобуз кайра эле. Эшиктин алдында алма, анар, шабдалы, биалма, теректер бар, бирок теректер карып калды уже. Бул жагы мынандай чоңдукта. Ошол, туугандар, ушуну чогуу бирге сатып ийели. Анан ошол рекламага деген кеткен акчаны муктаж үй бүлөгө же муктаж инсандарга берели дагы, аны дагы видео отчет кылам, иншалла. Бөлүшүп коюңуздар. Үй алам деп, жер алам деп жүргөндөр болсо, полный шарты бар. Таза суу келип атат уже, а бул жакта арыктан келген суу бар. Жолубузга шагыл төгүлгөн. Тала огород кылганга өтө, мал бакканга, мал караганга, ат караганга, кой караганга жакшы жер. Кошуналарыбыз жакшы. Өзүм дагы кошуна болом кайра эле сиздер менен. Ошол, туугандар, бөлүшүп коюңуздар. Ассаламу алейкум рахматуллахи.